Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Назар апталык берүүсү, студияда Асанбек Каракозоев. Бул берүүдө биз өтүп бара жаткан жумадагы урумтуу окуяларга көңүл бурабыз. Жумага назар салыңыздар, алгач бүгүнкү берүүдө. Жаңы автоуна базарындагы жер талаш эмне менен бүтөт? Мечиттердин курулушу архитектуралык талаптарга жооп беребе? Ош шаарынын бюджети кабыл алынды. Бирок эмне үчүн 500 миллионго аз болду? Ош шаарынын көчөлөрү кардан тазаланды, бирок шаардыктар эле каттаган облуска караштуу жолдор эмне үчүн тазаланбайт? Жума башында абанын кескин өзгөргөндүгүнө байланыштуу республиканын аймагында оор кырдаал түзүлдү. Ош шаарында болсо жол кырсыктары көбөйүп кетти. Шаардык оорукананын сынык жана жараат бөлүмүнө келген бейтаптардын саны 2 эсеге өстү. Аны менен катар Ош шаарынын жолдорун кардан тазалоо иштери да жүрдү. Бирок Ош шаарынын ичиндеги эле жолдор тазаланбай көңүл сыртында калып кетти. Кара Суу районуна караштуу делген жолдорду Ош шаарынын жол башкармалыгы жыл сайын тазалабайт. Анткени алардын карамагына карабайт. Жообу мына ушундай. Болбосо ал көчөдөн Ош шаарынын тургундары эле каттайт. Кара Суу районунун жетекчилиги мындай көчөлөргө көңүл буруп баш ооруткусу келбегендей. Теманы кабарчыбыз улантат. Асылбек Жээнәлиев 31 январ күнү Ноокат Ош жолунда жол кырсыгына кабылып ооруканага түшкөн. Кырсыктын катуу болгондугунан денесинин 2 жеринен жараат алган. Азыр абалы бир аз дурус. Кырсыктын келип чыгышына аба ырайынын начардыгы себеп болгонун айтат. Биз Ноокаттан Ошко карап көздөй жөнөгөн элек. Жол туман болчу. Бизге встречный бир фура чыгып, ошо менен кагылышуу болуп кетти. Кандай болгонун билбейм, андан кийин келишимиз керек. Биз тайган жокпуз, өзүбүздүн жолдо эле келаткан болчубуз. Болгону ошол встречный машина туман, жол туман болгон. Астыбыздан эч нерсе көрүнгөн эмес. Ош шаардык ооруканасынын сынык жараат бөлүмүнө акыркы күндөрү денесинен түрдүү жараат алып келген бейтаптардын саны 2 эсеге өскөн. Дарыгерлер кайрылгандардын көпчүлүгү жолдун тайгактыгынын айынан келип түшкөндөрүн айтышат. Кар жаганда бери биздин сынык жараат бөлүмүнө ар кандай жараат менен кайрылган оорулардын саны көбөйдү. Алардын арасынан автотравмадан кайрылгандар көп. Айрыкча оор жаракаттар менен 2 машина кагышкандар, же болбосо тайгак болгонуна байланыштуу көчөдө тайып жыгылгандар, ушундай бейтаптардын катталганы көбөйдү саны. Көбүнчө буттарынан, колдорунан сынган, автотравмадан кабыргалары сынгандар, көп жерден жаракат алган бейтаптар көбөйдү. Ош шаардык жол коопсуздугу кыймылынын маалыматына ылайык, 31 январдан берки тынымсыз жааган кардан улам Ош шаарында 3 жол кырсыгы катталган. Адистердин айтымында жол кырсыгынын катталуусуна жолдордун тайгактыгы, ошондой эле унааларга кышкы кам көрбөгөндүк себеп болгон. Жол кырсыктары катталды. Жол кырсыктары көбүнчө өзүңүздөргө белгилүү бул материалдык чыгым, материалдык ущерб деп коебуз. Бул жанагы дөңгөлөктөрүн алмаштырбаган автоунаалар, жол эрежелерин билбегендер жолдон ушундай тайгаланып туруп бири менен бири сүзүшкөндөр болду. Ал эми денесинен жаракат алып түшкөнү бирөөсү болду да. Мындан улам шаардагы жолдорду тазалоо иштери Ош шаардык жол башкармалыгы тарабынан колго алынды. Жолдорду кардан арылтуу үчүн 18 техника жана 60 жумушчу күч тартылып, 3 күндөн бери тазалоо иштерин жүргүзүп жатышат. Бул күн аралыгында шаар аймагындагы жолдорду муздан арылтууга кошумча 60 тонна туз керектелген. Биз шаардын жолдорунду 7 участкага бөлгөнбүз. 7 участка менен 7 ишкана менен келишим түзгөнбүз. Жалпысынан 18 техника иштеп атат. Анын 11 атайын мына кар сүргөнгө, анын 7 техникабыз туз чачканга. Мына 3 күндөн бери кардын жааганына байланыштуу биз курулуш сотунуштуп дежурство уюштуруп койгонбуз. Бүгүнкү күндө 59 жумушчу күчү тартылган. Бизде жалпысынан 150 тонна тузубуз бар болчу. Кечээки мобильный кардын жааганына байланыштуу мына 3 күндүн ичинде биз 60 тоннадай расат кылдык. Бүгүнкү күндө дагы 80 тонна тузубуз бар. Кардан тазалоо иштерине жол четиндеги унаалар да тоскоолдук жаратууда. Мындан улам бүгүн калаабыздын жолдорун тазалоо ишине Ош шаардык жол кайгыл күзөт кызматы да тартылды.
Абыл Навай көчөсүндө бүгүн тазалоо иштери жүргөн жок. Анткени ал Кара Суу районунда караштуу. Көчөнүн жашоочулары мындай көрүнүш жыл сайын кайталанарын айтышат. Жыйынтыгында коомдук транспорт каттамдарын кечеңдетип, унаалардын көчө менен жүрүшү татаалдашкан. Маршрутка мен 1 сааттан бери күтүп атам, келмейт. Вообще, пияда пешком келип Абыл Гайдан. Вообще это бу жерде тазалашмайды. Мен аны Абыл Гайда иштейм. Вообще биз улицаларыбыз вообще бардак. Жакшы тазалашмайды. Bu yerde yani, municipalni dedi mi nima dedi? Ashlar qaramaydi bu yotlarga. Qarash kerakmi bu yotlarga? Shahar qishloq deb tashab qo'yishadi. Obязательно qarash kerakdi. Bu ko'cha qachon tozalanadi? Negizi tozalanadi, hozircha belgisiz. Suv kuch olgandan elektr tarmog'indagi xizmatkorlardan jumushidagi qiyindadi. Анткени ko'zinde qiyilbay qolgan baqtaraqtardan aynan elektr chuvalg'ilari uzilugiga duchor bo'ldi. Ал арада кыш өкүмү сүрүп турган кезде электр энергиясын көп пайдаланды деп Ош шаарынын тургундарына электр энергиясын берүүгө чектөө киргизди. Бирок бир күн өтпөй бул маалыматты электр тармагынын кызматкерлери төгүнгө чыгарышты. Теман кабарчы узулантат. Кыш келери менен электр энергияга болгон суроо талап күчөгөнү айтпасак да баарыбызга белгилүү. Бирок мындай кырдал бул тармакта эмгектенген авариялык бригадалар үчүн түйшүк жаратуучу мезгил болуп саналат. Анткени жумасына жок дегенде 2-3 жол авария болот. Авария болгон жайлар көп болгондугунан улам кайсылганы мезгил болбосун күнүнө 4-төн бригада нөмөткө турат. Айтымдарына караганда мындай учурлар күз кыш мезгилинде көп катталат. Бизге нагрузка келгендин көпчүлүгү себептери кечинде болот. Колдонуучулардын көптүгүнө байланыштуу. Биз ошо убакытты карабай колдон келген кызматтарыбызды көрсөтөбүз. Дежурный бригадалар бар, 4 бригада бар, кечинде иштешет, алар обслуживание кылат. Авариялык бригада кызматкерлеринин айтымында жашоочулардын электр тогунун ашкере көп колдонгондугунан аба чубалгылары эрип кетет. Эрип, плавать этип үзүлүп кетет да, көтөрбөйт ат. Элден бул болгон эле баардык нерсе нагрузкадан. Азыр күндөн күнгө бирден лампочка болсо кошулуп көбөйүп атпайбы. Ошонун себеби эле. А бирде болгон себеби эле ошо бизде. Нагрузка. А электриктер ар дайым кызматта. Түнү күнү дебестен. Мындан сырткары жол боюндагы дарактардын өскөндүгү да аларга бир топ түйшүк жаратат. Мындай көрүнүштөр абоненттер менен электриктердин ортосунда кайчы пикир жаралуусун алып келет. Шамал биздин эң врагыбыз. А нагрузка болгонун бетер бизден враг. Ошого ошол эле берди. Эң мен элдин элдери анан дагы туура түшүнүк болуш керек. Электриктерди ар дайым эле булкум эме кылып күнөкөр кылбастан өздөрүн дагы ойлошуп баарын карап жарышыкты берген. Ошолорду жакшы ойлонуп, алар дагы өздөрү кичине бир нагрузкалары менен да теңдештерим эме кылса, бул биздин свет ар дайым жанып элге свет берип келе берет. Авария болгон учурда атайын топтордун оңдоп түзөө иштерине жок дегенде 2 сааттан ашык убакыт талап кылгандыктан жашоочуларга бир топ ыңгайсыздык жаратышы мүмкүн. Андыктан өчүрүүлөрдүн санын азайтуу үчүн ар бир керектөөчү электр тогун үнөмдөөсү зарыл. Алардын айтымында бүгүнкү күндө бир гана авария учурунда өчүрүүлөр болбосо колдонууга чек коюлган эмес. Эскерте кетсек 2012 жылдын башынан тарта 4000 авариялык өчүрүү болгон болсо 2013 жылы атайын реконструкциялоо иштеринен улам өчүрүүлөр 50% кыскарган. Бул жумада дагы бир маанилүү окуя болду. Ал Ош шаарынын бюджетин кабыл алуу. Шаардык кеңештин депутаттары шаардын бюджетин 787 миллион сом деп кабыл алып беришти. Көңүлчордонда Ош шаарындагы курулуп жаткан эстакада көпүрөсүнө канча акча каражатын бөлүп берет деген маселе турду. Деги эле түштүк калаанын бюджети өткөн жылы канчага көбөйдү? Быйылкы жылы канча акча кайсыл тармакка бурулат? Мына ушул тармактагы жасалган материалды кабарчыбыз Акылбек Орозматов айтып берсин. Буга чейин Ош шаарынын 2014 жылга бюджетинин долбоору коомдук угуулардан өткөн болчу. Ага алымча кошумчаларды эске алып, бүгүн долбоордун акыркы үлгүсү шаардык кеңештин депутаттарына сунушталды. 787 миллион 70 миң 700 сом силерге сунушталып атат. Быйылкы 2014 жылкы киреше булагы биз сунушталган прогноз план боюнча сиздерге бекитип берүү боюнча 106.6% өсүү темпи менен кылып атабыз. Же болбосо 48 миллион 920 миң сом көбөйдү дегенге болот. Бюджеттин долбоору боюнча эл өкүлдөрүнүн талкуусуна алынган негизги маселе Наваи көчөсүнө курулуучу көпүрөгө бөлүнгөн сумма болду. Ал быйыл 40 миллион сомду түзгөн. Айрым депутаттар бул сумма өтө аз экендигин айтып чыгышты. 2014 жылы
sunuşum var. Mana özüngizdörgö belgilүү Ош шаарындагы чоң курулуштардын бири Майска эстакадалык көпүрө болуп атат. Буга 40 миллион акча бөлүнүптүр, бирок аз деп эсептейм. Анткени жок дегенде бир 150 миллион, 200 миллион бөлүнүшү керек эле. Бул маселе боюнча да азыр республикалык бюджет боюнча жана капплажение деген бар, ошол боюнча кат жазганбыз. Жогорку кеңештин төрагасына жаздык, республиканын премьер министрге жаздык. Бүгүнкү күндө каралып атат, толук чечилди. Буюрса чечилип кала турган болсо, ал жакшы иш болот деген ойдобуз. Ал арада эл өкүлдөр көпүрөнүн курулуш иштери боюнча шаардык прокуратура тарабынан козголгон кылмыш ишине кызыгышты. Прокуратуранын маалыматында коомдук курулуштарды лицензиясы бар курулуш компаниясы жүргүзүш керек болчу. Курулушка болгон, курулушка болуп, курулуштан тараптан фирмасы уткан экен. Kuruluşka dedik. Bülok, emekler'de kuruluş firmasının lisansiyası Kırgız Respublikası'ndan bitme, lütfası Bolbol'dan ağa ruhsat verip bey durgan. Bolbol'un bayağı işlerini bana cümüzgün. Sıraytın arkası, lisansiyasının arkası Bolbol başladı. Андан кийин шаардык кеңештин каржы комитети калаадагы кээбир мекеме ишканаларга бюджеттен кошумча берилүүчү каражатты кыскартуу токтомун сунушташты. Тактап айтканда, мэриянын карамагындагы Ош шаарына кезинен 1 миллион, спорт комитетке каралган каражаттан 6 миллион, муниципалдык турак жай коммуналдык башкармалыгынан 5 миллион, билим берүү башкармалыгынан 5 миллион 570 миң сом жана башкалардан жалпы 25 миллион сомдон ашуун каражат кыскартуу сунушу киргизилди. Бул демилге депутаттардын кызуу талкуусунда алынды. Siz de oturan tura talkulağımız. Anan birok biz siz ayıp atkandı, biz hazır buna. Uca kondok bekleriz de atkandı tura mes. Sebebi bizim bütçet diyen kentet var. Turuklu deputatı. Bütçette birle çalkız menemez. Bizde dağlı ciyetin üçü var. Allah menem bir gelip de çeçilden. Ha çeçilden derseni, eğer tura oşunda sizin göz karışınız bu sosyal cilde oturmaz. O şunda bir işiniz derili. O şu cilde biz tavuk kullanıp bugün açmışız derili. Bunu abla hakkında bir uz ayken dedim ben bu dolusu koyun koyun. Hanım koyun koyun. Hanım Жыйынтыгында депутаттар спорт комитетине каралган каражаттан 6 миллион сомду калтырып, 19 миллион сомдон ашуун акчаны үнөмдөп, бул сумма капиталдык курулуш жана жол башкармалыгына өткөрүлдү. Үнөмдөлгөн акча каражатты депутаттардын сунуш пикирлерин эске алып, кайда жумшаларын шаар мэри чечет. Объекттер бар, садиктерди, мектептерди курулуш керек, ошо курулушка кете турган акчалар. Ошону азыр мына депутаттар өздөрү чечишти. Тигини УГДга бөлө турган УГДга кетет. Капиталдык курулуш башкармасына кете турган ошол жака кетет. Депутаттардын сунуш пикирлерин эске алып, эгер көпүрөгө болот турган болсо, көпүрөгө бөлүнөт. Бул аткаруу бийлигинин полномочиясына кирет. Айрым бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү шаардын быйылкы бюджетин коомдук угууларга алып чыгышы толук деңгээлде өтпөгөндүгүн айтат. Алардын пикиринде бюджет талкууга алынаары 2 жума мурун айтылыш керек болчу. Быйыл тилекке каршы бизге деген маалыматты бюджет коогулары өтөт деген маалыматты бир күн мурун берип коюшту. Ошого биз кичине нааразы болуп калдык. Эмнеге дегенде биз элдер менен баарлашып, анан элдерден кандай муктаждыгыңар бар деп сурай алган жокпуз. Ошентип шаардын 2014 жылга сунушталган бюджети алымча кошумчаларды эске алуу менен көп күн добушка ээ болду. Ал 787 миллион 700 миң сомду түздү. Ошондой эле депутаттар эл өкүлдөрүнө жыл сайын бюджеттен бөлүнүүчү 150 миң сом каражаттан баш тартышты. Бул сумма 6 миллион 750 миң сомду түзүп, каражат кайда жумшалары эми аныкталат. Акылбек Розматов, Илхам Ибрагимов, Ынтымак. Теманы улай. Ош шаардык кеңешинин депутаттары быйылкы Ош шаарынын бюджетин кабыл алышты. Массалык маалымат каражаттарында 500 миллион сомго чейин кем кабыл алынгандыгы тууралуу маалыматтар жарыяланды. Ошону элге түшүндүрүп берүү максатында студиябызга конок чакырганбыз. Ош шаардык каржы башкармалыгынын башкы адиси Нурлан Жолдошев. Саламатсызбы Нурлан мырза, биздин студиябызга куш келипсиз. Деги эле ушул 500 миллион сом былтыркы жылга салыштырмалуу эмнеге аз болуп кабыл алынып калды? Элге түшүндүрмө берип өтсөңүз. Былтыркыга караштуу жергиликтүү бюджети аз болгон себеби Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтомуна ылайык категория грант быйыл 2014 жылы каралган эмес, себеби
ошо токтомуна ылайык. Мугалимдердин айлык акылары жана социалдык чегерүүлөр республикалык бюджеттен каржыланат. Жаманын айтканда, бул жергиликтүү бюджеттен акча каражаты каралган эмес. Жергиликтүү бюджет аркылуу өткөн эмес бул сумма. Кийинки суроо, быйыл Ош шаардык кеңешинин депутаттары шаардын бюджетин 787 миллион сом деп бекитип беришти. Бул сумма эми кайсыл тармактарга жумшалат? Буйрукка Ош шаардык депутаттардын кеңешинин сессиясында бекитилген 787 миллион 70700 сом акча каражаты социалдык тармактарына 296 миллион акча каражаты, турак жай жана коммуналдык тармагына 260 миллион сом акча каражаты. Жалпы максаты мамлекеттик багытындагы тармагына 92 миллион сом, экономикалык маселелерге 132 миллион сом акча каражаты, коргонуу жана коомдук тартип сактоо тармагына 7 миллион сом акча каражаты бекитилген. Эми бул сумманы шаардык кеңештин депутаттары анан сиздер көзөмөлдөйсүздөр да. Ош шаардык кеңештери бекитилип берди, каржылоо маселеси биз тарабынан жүргүзүлөт. Өткөрүлөт. Рахмат эмесе маегиңизге. Биздин студиябызга келип конок болуп маек курган Ош шаардык каржы башкармалыгынын башкы адиси Нурлан Жолдошов болду. Берүүбүз уланат. Жуманын башында дагы бир окуя. 3 февралда Сузактагы Имам Азам мечитинин 2 кабаты урап түшкөнү болду. Андан 59 адам жабыркады. Жабыркагандардан 5 шаардык ооруканага, 2 облустук ооруканага жаткырылды. Тилекке жараша адам өмүрүнө заам болгон жок. Мындан улам коомчулукта мечиттердин курулушу курулуш архитектуралык талаптарга жооп береби? Эми башка мечиттер же башка имараттардагы курап калбайбы деген суроонун тегерегинде талкуу жүрүп жатты. Сузак районунун Ырыс айылында мечиттин 2 кабаты урап түшүп, андан 50 ашык адам жараат алды. Райондук мамлекеттик администрациядан маалымдашкандай 59 адамга медициналык жардам көрсөтүлдү. Жабырлануучулардын алды медициналык биринчи жардам алгандан кийин үйлөрүнө чыгарылды. Дарыгерлер айрымдарынын мээси чайкалгандыгын, кээсинин колу сынганын маалымдашкан. Азыр ооруканада дарыланып жаткандардын абалы жакшы. Толук жарылып кетти. Потолок астында бүктөлүп калдым, анан путум калып кетти баягы. Ошол убакытта путум тартып, кийин потолокту жарышты, элдер жарып, адамдар суурушту, алышты. Ошол мезгилде путум калып кетти да, карасам ошо путум сынган экен. Сузак райондук ички иштер башкармалыгынын маалыматында Имам Азам мечитинин 2 кабаты түшкү намаздан кийин көзөткөн адамдын намазын окуп жатканда түшүп кеткен. Маалыматта мечитке 700 адам келген айтылат. Анын 2 кабатында 150 адам болгон. Мындан бийлик өкүлдөрү мечит архитектуралык талаптарга жооп бербей салынганын айтышууда. Курулуш тараптарына буот болуп атканда чындап эле ошо комиссия кабыл алган намаз окуй турган чоң залында самострой менен өздөрүнчө 2 этажды куруп алышканда ал жерге значит баягы курулуш нормаларына туура келбеген металл конструкцияларын коюп ошол жерде металл конструкциясынан коюлган балка болгон угольник, жүздүк номерде угольник уланган жеринен үзүлүп кетип чыгып кетип атканда намаздан чыгып кетип атканда тажиядан чыгып кетип атканда ошол жерде элдин көбүрөөк эшиктин алдында болгонуна байланыштуу түшүп кеткен. Учурда бул иш боюнча атайын комиссия түзүлүп текшерүү иштерин жүргүзүп жатышат. Сузак райондук прокуратурасы тарабынан 258 статьянын 2 бөлүгүнөн кылмыш иш козголуп, бул алдын ала тергөөсүн жүргүзүү үчүн тергөөсүн караштылууна карата Сузак райондук ички иштер бөлүмүнө жибердик. Алар азыр тергөөсүн жүргүзүп атат. Мындай көрүнүш жүз бергенден кийин Ашар ыкмасында курулган имараттарды архитектура талаптарына жооп бере турган кылып салыш керек. Антпесе мындан да кооптуу маселелер жаралышы мүмкүн, дейт Ош облустук архитектура башкармалыгынын өкүлү. Үй маалыда биригип эле бирден мечит салып алып атышат. Анын долбоору кандай курулган, чийилген же ошол долбоордун негизинде курулду, алдында көзөмөл жүргүзөлү деп
барган балдарга, мисалы үчүн азыр эми аксакалдар батасын берип эле балам биз мечит куруп атабыз, эми мечит кудайдын үйү, колуңдан келсе жардамыңды бер, бизге тоскоолдук кылба деген түшүнүктөр менен азыр балдарды узатып атат. Ал болсо көпчүлүгү ал жөнүндө понятиясы жок, түшүнгүсү да келбейт, ал жөнүндө ойлонгусу да келбейт. Ош облусунун казысы мечит курулуштары көпчүлүк учурларда ашар жолу менен курулуп жаткандыктан расмий уруксат кагаздарды алууга көңүл бурулбай калып жаткандыгын айтат. Азыркы убакта мындай кемчиликтерди алдын алуу боюнча иштеп жатышкандыктарын билдирди. Бир жуманын ичинде документ иштери боюнча мечит медреси боюнча Араван районун бүтүрдүк. Мечит медреселер боюнча медреселердин же болбосо мечиттердин документ иштери боюнча тыгыз иш айрым кемчиликтеринен биз дагы жакшыраак тез аранын ичинде бүтүргөнгө аракет кылып атабыз. Мынал жума ичинде кудай буюрса ноокат ишин баштадык мечит медреселер боюнча. Кудай буюрса ар бир районго, ар бир мечиттерге барып өзү тыгыз медреселер менен мечиттер менен тыгыз иш алып барабыз деп чоң бир үмүтүбүз бар. Мындан сырткары ал Ош облусунун аймагында мечит имараттарынын мамлекеттик стандарттарга туура келиши же келбестиги боюнча анык маалыматтар жоктугун кошумчалап өттү. 2010 жылдан кийин Кыргызстандын айрым жарандары Сирияга согушка кетип жатат деген маалыматтар айтылып жаткан. Азыркы убакта алардын айрымдары такталып, ошол жакта өлгөндөрү дагы айтыла баштады. Сирияга кетти дегендердин дээрлик көпчүлүгү түштүк областтардан. Жакында эле Ош шаарынын 31 жаштагы тургуну Наргиза Кадыралиева 3 баласын алып алып Сирияга кетти деген маалыматты анын күйөөсү таратып чыккан. Бул маалыматты укук коргоо органдары териштирүүгө алып, Наргиза Кадыралиеванын Сирияда эмес, Түркияда жүргөндүгүн аныктап чыгышты. Деги эле ушул маселе коомчулукта катуу талкууга алынды. 30 январ күнү Ош шаарынын тургуну Бабур Кадыралиев аялы Наргиза Кадыралиеванын 3 баласын алып качып чет өлкөгө чыгып кетти деп мыйзам жана тартип укук коргоо уюмуна жардам сурап кайрылган. Бул укук коргоо фондунун башчысы Изатулла Рахматуллаевдин айтымында ал аялынын Сирия мамлекетине кеткендигин уюлдук телефонуна СМС аркылуу билдирди деп айткан. Кадыралиев Бабур деген бир жаран келип, арыза менен арыз менен кайрылды. Арызды жазышынча аны аялы 3 баласыны алып Түркияга барып, одан ары Сирияга жихатка кетем деп жазды. Ошого жардам бергиле деп кайрылды. Биз о арызды укук коргоо органдарына жумшадык. Алар алектеп, бүгүнкү күндө ошо фактар туура эмес экенин далилдеп берди. Бул маалымат Ош облустук ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан иликтене баштаган. Натыйжада Наргиза Кадыралиева Сирияда эмес, Түркияда экендиги аныкталды. Текшерген учурда чындыгында эле анын жубайы Кадыралиева Наргиза деген кыз келин 31 жаштагы келин 3 баласы 11 жашта, 8 жашта жана 6 жаштагы балдары менен 28 январ күнү Ош аэропортунан Түркия мамлекетине чыгып кеткени белгилүү болду. Бирок ошол Түркия мамлекетинин азыркы кезде Түркия мамлекетинде экендиги телефон менен сүйлөшүлгөндө ал жаран эч кандай Сирияга кетпегендигин билдирди. Ошондой эле ошо 2-3 күндүн ичинде кайра Кыргызстанга келетин барды. Ушундай маалыматтан кийин укук коргоо уюмуна кайрылган Бабур Кадыралиевден маалымат алууга аракет кылдык. Бирок ал телеге интервью берүүдөн баш тартты. Анын ордуна телефон аркылуу маек курду. Кутап аткан өзүнүн номеринен короче сообщение жөнөтүп койгон. Мына Кыргызстан номеринанчы. Анан эртеңден турсам сообщение келип калыптыр. Окутсам ошол мен балдарды алып кеттим, ыраазы болгон деп кетип калыптыр да. Балдарды алып кетип койдук. Менге доверенность жазып бергенден мен балдарды эч кимге бербейм, эч кимге бербейм деген. Бала менин проблемам, бала менин апасы менен доверенность бербейм деген. Анан кийинен доверенность алган или акча өтүп кеткен, эмне ниетте, эмне максаты бар элем билбейм чынын айтам. Дин өкүлдөрүнүн айтымында атасынын уруксатсыз балдарын алыска алып кетүү мыйзамда да, шариятта да жол берилбейт. Албетте шарият негизинде да ошол күйөөсүнөн аялдары уруксат алууга милдеттүү да. Сапарга чыккан маселелерде айрыкча бул жерде шариятындагы негизинде айрым эрежелер бузулуптур да. Ошол мыйзамдуу жактардан уруксат алса деле ошо күйөөсүнүн макулдугу берилген болсо ал уруксатка кире берет. Укук коргоочу Азиз Абдырасулова Наргиза Кадыралиевага эмес, анын жолдошу Бабур Кадыралиевдин өзүн жазага тартуу керектигин айтат. Мына ушул эле
айтылып аткан сөздөргө карап, ушул эле арыздарга карап, ушул эле мынакей Наргизаны мен аялым болчу, үч балам бар эле деп күйөөсүн жазып аткан арызына караптым. Азыр ошол эле Бабурдун үйүн текшере турган болсо, анын үйүндө эки балалуу дагы бир аял бар, андан башка дагы бир аял бар. Мындан аялдар ал Бабур үчүн кол жолуптай да. Эмне себептен ушул Бабурга окшогондор Кыргызстанда мыйзам иштейт? Эмне себептен ушул Бабурду бүгүн милиция кызматкерлери тиги Наргизанын ата-энесин чакырып кокутуктарына караганда Бабурду чакырып, эмне себептен сенин аялың көптөн башка аялга үйлөнгөнсүң? Эмне себептен ушул аялың ушинтип көчөгө балдарың менен калтырып койдуң деген мондай суроо талап болбой атканына мен аябай таң калдым. Кыргызстанда исламды салттуу агымын карманган мусулмандар басымдуулук кылат. Деген менен исламдын ар кандай багыттагы агымдары кыргызстандык мусулмандардын өз тарабына буруп жаткандай. Буга кызыл кыялык аял уулу менен келинин алып, акырет үчүн кызмат кылууга деп Сирияга кеткени. Андан башка да бир топ жаштардын Сирияда жүргөнү тууралуу маалыматтар далил болчудай. Зыйнап Турдубек, Айбек Беделбеков, Антымак. Ош шаарында жаңы салынган автоуна базары кадимки режимде иштеп жатат. Бирок базар жайгашкан аймактагы 4 гектар жердин ээси деген Майсалбек Мырзаев ал жерди 49 жылга айыл чарба багытында иштетем деп алган жерди шаардык бийлик мыйзамсыз тартып алып, автоуна базарына өткөрүп берип койду деп нааразычылыгын айтып чыкты. Бул маселе буга чейин деле айтылып келген. Шаар бийлигинин алмашкандыгына байланыштуу бул маселе катуураак иликтене баштагандай. Чын төгүнү кабарчыбыз Назгүл Ахунова иликтеп көрдү. Бул жер Майсалбек Мырзаевдин атасына 2003 жылы айыл чарба багытында иштетүү үчүн 49 жылдык мөөнөт менен ижарага берилген. Бирок Майсалбек Мырзаевдин айтымында 2012 жылдын июль айында ага караштуу 4 гектарга жакын жерде Ош шаардык мэриясы унаа базарына өтсүн деген токтом чыгарган. Айтпайтып токтом чыгарып атат. То есть токтомду чыгарып алып туруп, ана мен чакырган экен да булар. Жерди беребиз депчи, неме алабыз деп туруп. Бул баягы жер кодексинде одоно бузгандыкка жатат да булчу. Мыйзам боюнча бул айыл чарба багытындагы жер. Базар салыш үчүн буну Кыргыз Республикасынын өкмөтүнөн жердин категориясын өзгөртүп туруп, баягы курулуш курганга. Анан кийин базар салыш керек да. Ошондо дагы мага ошогон мына фермерлерди канааттандырып туруп, макулдашып туруп, анан кийин ошо токтомго жазып туруп, мына Мырзаев Майсалбектин макулдашынын баягы номерлерин жазып туруп, анан жокко чыгарылды ушул кагаздар деп жазыш керек да, бул юридический кагаздырчы. Булар өздөрүнчө эле баягы 16, 66, 68 деп туруп, баягы статьяларды коюп тур дагы. Алып коюп тур да. 3 гектар 90 соттук жери үчүн шаардык мэрия компенсация төлөп берүүнү убада кылган. Мындан сырткары 2 гектар жерди кайра кайтарабыз дешкен. Бирок келишим 12 гана болгондуктан же компенсация, же 2 гектар жери кайтарылган эмес. Ал жерди мен алдым, албаган жокмун. Алып, мен алдым, эми кийинки жылга иштетейин деп, анан эми баягы Косактыны баягы өзгөртүш керек да. Местоположение жылып атпайбы, мына жарым жерим бул жерде болуп калды, жарым жерим ал жакта болуп калды. Ошону өзгөртөйүн деп Госреестрге барып, неме кылсам ал жерде мен официально кайрылган жокмун Госреестрге. Баягы тааныш бир байкелер бар экен, көрүп эле мени айтып калды, эмнеге келдиң деп эле мен ушуну баягы жерим жылган, ошону өзгөртүп коеюн деп келдим десем, сен токтом атмен болгондо ошол жактан билип атпаймынбы мен. Мен эми сотко жазганмынбы, восстановить баягы прежний мурдагы абалына келтирип бериң деп жазганмын сотто. Себеби мен алдагандыгы үчүн ушундай жер жок кылып атпайм, эч нерсе жок. Биздин телеканал иштин чын төгүнүн билүү максатында Ош шаардык муниципиалдык менчик башкармалыгына кайрылдык. Анда Майсалбек Мырзаевка компенсация катары 386 миң берилгенин айтышты. Ошондой эле анын жер тилкеси ижара келишимде көрсөтүлгөндөй иштетилбегендиги үчүн алынганы, бул мыйзам чегинде жүргөнүн айтат. 49 жылга бергенде ал жерде плодо овощи деп келишимде көрсөтүлгөн. Бирок ал келишимди бузуп ал жерге кандайдыр бир аны экпестен терек эккен бул киши. Эми келишимдин пункттарын так аткарбай бузган да. Биз сүйлөшүп, эки тараптуу сүйлөшүүлөр жүргүзүп туруп ушул компенсацияны төлөп берген шаардык мэрия. Майсалбек Мырзаев жер тилкесин кайтарып алуу максатында райондор аралык сотуна кайрылган. Сот шаардык мэриясынын пайдасына чечим чыгарган. Андан кийин облустук сотко да кайрылып, анда өзгөртүүлөр киргизүү менен биринчи соттун чечими күчүндө калсын делген. Эске сала кетсек, бул иш 2012 жылы унаа базары түшкөндөн бери чечилбей келет. Назгүл Ахунова, Илхам Ибрагимов, Ынтымак. Сиздер Назар апталык берүүсүн көрдүңүздөр. Студияда Асанбек Каракозов болдум. Кийинки жумаларда жакшы жаңылыктар менен жолукканча аман туруңуздар.